Эдилбек Маматкулович, сиздерге ушул учурдан пайдаланып айтып коеюн деп атам. Мына кечээ Турцияда болгон көйгөй кырсыкта сиздер эл аралык деңгээлде кыргыз мамлекетине чоң кадыр барк алып бердиңиздер, ыраазычылык билдиребиз. Ушундай иштерди көбүрөөк жасаңыздар. Анан суроом: мына сел каналдарын тазалоо иштерин жакшыраак жүргүзсөңүздөр. Билесиз, былтыркы жылдары жаан чачын өтө көп болгондуктан, көп кырсыктар болуп кетти. Ошонун алдын ала сиздер ушуну эске алып койсоңуздар. Анан кийин мен дагы өзү жазуу түрүндө суроом бар эле. Жанагы Ленин айыл өкмөт, Кара Жыгач айыл өкмөт, азыр ошол жерде жана дамбаны былтыр 200 метр кылгансыздар, өзү 600 метр болуш керек, дагы 400 метрин улантып беришсиздер. Рахмат. Мына Турция жергесине мен да барып келдим, 5 күн жүрүп келдик. Чындыгында биздин балдарга ыраазычылык билдиребиз. Азыр тийиштүү жанагы сыйлыктар каралып атат мамлекет тарабынан. Анан сел боюнча туура айтасыз, былтыр именно Сузак районунда, Жалал Абад шаары боюнча чоң сел болгон. Жалал Абад шаары, Сузак району боюнча мен кыдырып келип, Барпы, Атайбеков айыл өкмөттөрү боюнча, Жалал Абад шаары боюнча кошумча объектилер киргиздик. Көзөмөлгө алабыз сөзсүз түрдө. Рахмат, чоң рахмат.